Мага коюп жаткан айыптар боюнча бул эми баарына эле түшүнүктүү болуп атат. Мындай түшкө да кирген эмес да, анан билбейм, кандай эле мындай иштер болуп кетет. Кармоо шарты кандай болуп атат, ден соолугуңуз кандай? Кармоо шарты мындай арыздандым деле жок. Эми бул жерде мен оператор болуп иштечүмүн. Анан ал жерде мындай массалык башаламанды чыгарып деле андай кызматым деле андай эмес да. Камера тартам, видео материал тартам, аны өткүзүп берем. Аны же мен публикация деле кылбайм, же мен өзүмдүн аудиториям деле жок соцсеттерде аларды жайылтып, жасалган материалды өзүмдүн личный аккаунттарыман жайылтканга андай деле мүмкүнчүлүгүм жок да. Ошо үй бүлөлүүмүн, кызым бар 2,5да, аларды камсыздаган жалгыз эле мен. Ошо келинчегим да боюнда болуп атат. Ошо негизи ушундай убакта үй бүлөгө эле неме түйшүк болуп калат экен да.